Урматтуу телекөрүүчүлөр, таңкы пирамида көрсөтүүсү түз эфирде иш алып барып жатат. Ал эми биздин студияга жаркылдап кирип келген коногубуз бар. Кыргыз радиосунун башкы редакторунун орун басары Рита Телемишева эжекебиз бүгүн бизде конокто. Кош келдиңиз. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Байрамыңыз менен. Байрамыңыз менен. Байрамдык маанайыңыз кандай? Абдан сонун силер конокко чакырдыңар. Абдан жакшы. Мына баягы радиодо иштеп калганыңызга 20 жылдан ашыптыр да. Артка кылчайып карай турган болсок, эмне болуп келип калдыңыз бул радио жаатына? Радио менин жашоомдогу чоң бир эч нерсеге алмаштыргыс нерсе да. Мен бала кезимден эле радиого барып иштейм деген ой түшүнүк жок болчу. Бирок ушул радионун жанынан кетпей дайыма ыр угуп, спектакль угуп, алып баруучулардын сүйлөгөнүн угуп, керектесе парламенттин ошо сессияларды берчү ошол кезде. Ошолорду угуп, анан дайыма түштөн кийин саат 3-тө говорит Москва дечи да. Ошону угуп, Москванын передачаларын угуп эле радионун тегерегинде үй жыйнап атсам деле, идиш жууп атсам деле, сиздер көрбөй калдыңыздар болуш керек. Ар бир үйдө тамдын боорунда кичинекей 4 буруштук радио илинип турчу ар кезде. Анан ушул билбейм, ушинтип эле радионун тегерегинде эле жүрчүмүн. Апам, атам деле кыла турган ишиңди кылып бүтсөң болот, кулагың эле жармашып калды дейбирчи. Азыр кандай жакшы техниканы өткөн кулагга сайып коюп каалаган радиону укса болот. Абдан сонун. Ошол тартылуу күч алып келди болуш керек. Абдан сонун. Канча жашыңыздан келдиңиз? Кайсыл окуу жайды бүтүрдүңүз эле дегендей? Мен орто мектепте бүтүрүп эле Ишеналы Арабаев атындагы педагогикалык университеттин музыка факультетинде окугам. 97-жылы бүтүп ал жакты. Анан түз эле ушул радиого келдим да. Рита айым, айтсаңыз, сиз радиого жаңыдан кадам таштаган күндөн баштап азыркы убакка чейин албетте көп нерсе өзгөрдү дегендей, заман өзгөрдү, жаңы нерселер пайда болду. Бирок Кыргыз радиосунда эмнелер өзгөрбөй келатат? Ошол убактагыдай эмне калды? Кыргыз радиосунда дагы чын менен бардык жагынан караганда, техникалык жагынан, кадрлар жагынан, ошол керектесе баскан турган биздин залдар, студиябыз жаңыланып, форматтар өзгөрүп дегендей, чын менен баары өзгөрдү, бирок эмне өзгөргөн жок. Ошол мен алгач аттаган кадамдан ушул кадамга чейин эстесем, биз жазап жаткан уктуруулардын форматын биз жеңилдетип ийген жокпуз. Биз тескерисинче тереңдетип, угарман журтуна бир гүл азык боло турган, руханий азык боло турган, таанып биле турган, артуучулукка чакыра турган уктурууларды даярдоого, күндөлүк күнүбүздү, мезгилибизди арнап аткан мезгилибиз ушул нерсени айтат элем да. Биз баягы улуудан келаткан жолду жоготпой улантып келатабыз. Кыргыз радиосунун өзүнүн милдетин өтөөдө өзүбүздүн кайсы бир деңгээлде салымыбызды кошуп келатабыз деп. Абдан сонун. Өзүңүз айтып калдыңыз, элибизге дымак тартуулап, гүл азык тартуулап иштеп келебиз депчи. Ал эми сиз энергияны кайдан камсыз кыласыз? Жумушка болгон энергия. Сиздин маанайыңыз тагатпай, майрамдык маанай албетте, бирок энергияны кайдан аласыз? Мен айтат элем, ар бир тозуп алган таң, ар бир көргөн күндүн нуру бул бизге берилген кубаттуулук депчи. Демек, мындай таңды тосуп алганда эле ушул сенин энергияң, ушул сенин жашоо, ушул сенин алдыга коюп аткан максатыңдын ийгилигине жетүү жол депчи, ошол күнүң. Демек, мындай эртең менен бирөөдөн сурап алам энергияны же бирөө мага бериш керек деген нерседен алыс болуш керек деп ойлойм да. Таңды кандай тосуп алсаң, ошондой кубаттуулукта болот. Тескерисинче, мен өзүм башка бирөөлөргө жакшы энергия, жакшы маанай беришим керек. Беришибиз керек. Мен өз деле ошондой девизим, мындай менин көңүлүм, менин маанайым үчүн бирөө уурубаш керек. Ританын бүгүн көңүлү чөгүп калыптыр, эмнеге минип калыптыр деп, мен ага өзүндөгү тескери энергияны мындай аны менен кошо жабыркатпашым керек да.
тескерисинче күлүп кандайсыздар, сонун жүрөсүздөр, ишиңизге ийгилик каалайм деп. Япондордо айтат эмеспи, күнүнө 3 адам менен жылмайып, күлүп, учурашып сүйлөш депчи. Ал акыбалын сүйлөш деп. А биз кээде ушуну күнүнө 3 адам эмес, 1 адамга ушул нерсени тартуулай алдыкпы деген нерсе дагы жашоо философиябызда ойго келип кетет да. Андан соң Ритайым негизи Кыргыз радиосунун ураны жан дүйнөнүн азыгы, өнөргүс, мурастар казынасы. Аты эле айтып турат, уран айтып турат. Бирок эмнегедир акыркы учурларда Кыргыз радиосунун угармандары көбүнчө улуумун, анан бир аз интеллигенция гана угат. Бизге окшогон жаштар мойнубузга алышыбыз керек. Көп жаштар Кыргыз радиосун кайсыл радиону угасын? Тияктын чет өлкөнүн башка радиолорду айтат, Кыргыз радиосун угушпайт. Мунун себеби эмне деп ойлойсуз? Же биздин жаштардын, кечиресиз, жаштардын мына ушунчалык жаңы бир билимге, мына ушул көнөргүс, мурастар казынасы деп атабыз, жан дүйнөнүн азыгы деп атабыз, түшүнүп жетпей жаткандыгындабы жаштардын ошол нерсени? Балким багы ар бир адамдын табити болот эмеспи? Балким сиз чыны менен ушунчалык багы эстраданын өтө бир шоусуна айланган ыргагын сүйөсө, ал эми сиз балким эстрада музыкасынын андай рок-н-ролл, джаз андай эмес, тескерисинче попса ырларды эле жакшы көрөт чыгарсыз да. Экөөңүздүн табитиңиз ар башка да. Буну карабайсызбы? Ай, койчу сен ушул рок-н-роллду кантип эле уга бересиң? Ушундай адам чарчата берет деп айтышыңыз мүмкүн. Сиз айтышыңыз мүмкүн, сиз ушуну кантип эле уга бересиз? Кечке эле жатып эле ырдап аткандай депчи. Радионун күндөлүк турмушундагы жолда ушул болуп атпайбы? Баягы агым менен жарышып, агымдын жашоосундагы сөздөр менен сүйлөшүп, ошондогу ой жүгүртүүлөр, мисалы, жаштардын ой жүгүртүүлөрүнө арналып багытталган радиолордун иши башка да. Демек, ал радио менен өсүп келе жаткан жаштардын тили окшош болуп атпайбы? Кыргыз радиосунда жогоруда белгилеп кеткендей биякта таанып билүүчүлүк, агартуучулук багытта. Демек, биз мугалимбиз десек болот да. Мугалимди бардык эле жакшы көрбөйт жаштар. Уга бербейт, жакшы көрүшү мүмкүн, бирок көңүл дитин коюп кечке 45 минутта же 1,5 саат уга бербейт да. Балким ушул жагындадыр. Мен айтат элем, биз тескерисинче ошол уга турган, угуп кабыл ала турган жаштарга бир жакшы керек боло турган материалдарды даярдап берүүнүн үстүндө болуп жатсак керек депчи. Кайсы бир деңгээлде ал кайрылып угат, укпай койбойт. Бир күн кайрылып келет. Эртең кечпи. Албетте, сен абдан сонун айтып өтсөңүз, тажрыйбалуу кызматкер катары радио алып баруучу болуу, диджей, радио кызматкери болуу кандай сапаттарга ээ болуш керек? Радионун кызматкери. Биринчиден, радио кызматкери деп гана өзүнө бөлгүн келбейт. Ар бир адамдын өзүнүн интеллектиси бийик болуш керек да. Радио кызматкери болуп ошол радио жакта иштейм десе, көбүнчө адашып келишет да бизге жаштар. Ушул жагынан айтайынчы. Жаштар адашып келишет, мындай барып эле радиодо сүйлөй берем депчи. Кыргыз радиосуна антип келген жаш улан кыз адашат да. Кыргыз радиосуна иштейт элем, өзүмдү ушул жерден сынайт элем, тажрыйбамды өстүрөт элем деп келген болсо, ал бардык жагынан өзү кайсы бир деңгээлде ошо билимге сугарылган болуш керек. Адабият, музыка, сүрөт, көркөм өнөр, кол өнөрчүлүк, узчулук дейличи, мисалы. Ушул сыяктуу баягы искусствонун көп тармагы бар эмеспи? Ар биринин жок дегенде тарыхынанбы, же бүгүнкү жашоосунанбы мындай кат сабаты жоюлуш керек да. Жок, мен алып барып эле коем десе, анда жаңылышат. Бизге келген жаштардын ошо кармалып иштегендери ошо искусствонун ар бир тармагын сүйө билгендер да. Ар бири 4 саптан ыр жазат, ар бири 2 куплеттен ырдайт, ар бири музыканы түшүнөт, тажрыйбалуу адамдардын сөзүн уга билет, алардан айткан кеңешин кабыл алып өздөрүнө пайдаланганды билет, театрларга барып спектакльди көргөндү билет, андан кайра ойлорду топтоп, тыянак, жыйынтык чыгарганды билет.
алардын баарын алып келип эле элге айтышыбыз керек да. Негизги максатчы. Мына ушул жагынан келгенде жаштардын ушундай өзүн билимге сугарып туруш керек да. Баягы элден алып элге беребиз деген да сөз бар да. Ооба. Ошо жыйнай билип, кайра ошону тегиз, грамотный кылып таркатканды да билиш керек. Абдан сонун. Жетайым, айтсаңыз бүгүнкү күндө мына ушул өлкөбүздүн тарыхында өзгөчө орду бар, тарыхый орду бар. Кыргыз радиосунда канча киши эмгектенип жатат? Эмгек жамаатта. Азыр Кыргыз радиосунда бизде штатыбызда 16 киши бар. Анын ичинде улуу акындарыбыз бар. Анын ичинде композиторлор союзуна мүчөлүктөрүбүз бар, музыкалиттер дегенде. Анын ичинде жаштарыбыз бар. Ошо штаттан сырткары дагы бизде ошо жаштар менен толукталып турган сырт кабарчыларыбыз бар. Булар кече келип, же бүгүн келип, эртең кетип кала турган жаштар эмес, жогоруда белгилеп өткөндөй. Булар өздөрүнүн жан дүйнөсүн ошо Кыргыз радиосу аркылуу элден алып элге берип өстүрүп жаткан жаштарыбыз. Келечекте биздин орун басарларыбыз болот деп ишенем. Абдан жакшы, биз кесиптешим экөөбүзгө абдан кызык болуп жатат. Эгер радио кызматкери болбосоңуз, кайсыл кесиптин ээси болот элеңиз? Мен ошо ойлоп коем. Радио кызматкери болсом, билбейм, ошол кичинекейимде мен көбүрөөк актриса болом дечимин да. Эмнегедир Сатыбалды Далбаев менен Мирайда Далбаеваны ошо телевизордон жана радио спектакльдерди уккондо ошо ролдорду жараткан ушулар десе элечи көрбөйм да эмесе радиодон, аттарын укканда эле сүйүнүп өрчөм да. Ушул ролду Мирайда Далбаева ойноптур, мен да ушундай болом депчи. Кыргызстан маданияты деген журналдагы баягы көркөм түштүү болуп чыкчу да ал кезекте. Ошондон да экөөнү көргөндө мен сөзсүз Мирайда Далбаева болом дей берчүм да. Бирок актриса болгон жокмун, бирок окшошот да кичине деп айтып койбойм эми. Радиодо деле роль жаратууга туура келип калат кедечи. Роль жаратууга туура келип калат дедиңиз да, ошол баягы сөз таап сүйлөө чеберчилигиңиз үй бүлөдө кимден калган сизге? Мен бул жагынан өзүм азыр атамды ойлоп коем да. Атам ушул бир курдай эле баягы айыл жергеси болгондон кийин бирөөдөн кетмен сурайсың, бирөөдөн орок сурайсың, ушундай го чарбачылык жумуштар да. Жана бир күнү эле апам айтып атат, атамчы, ай тигин чалгы жетпей атат үйдө, аркы кошунан эле чалгысын ала коелу депчи. Анан апам айтып атат, ай койчу алышка кошунадан сурай берген уят эмеспи, сурабайм, бербейт ал деп атат да. Анан апам өзү аябай өтө скромный киши да. Анан десе атам айтып атат, ай ушу сараң эмес, суроочу сараң депчи. Ушул жоопко, ушул макалга түшүнбөй көпкө жүрдүм да мен. Окунуп бүттүм, дагы эле көңүлүмдө иштеп жүрөм, дагы эле көңүлүмдө. Анан кийин бул суроонун жандырмагын таптым. Демек сөзгө сараң адам бирденкен сурай алмак түгүл, өзүңдөгү жакшы нерсени жаныңдагы адамга деле арнай албайт экенсиң. Таза сөзүң менен жүрөгүңдөгү гүлүн тере албайт экенсиң, көңүлүн сурай албайт экенсиң. Демек сөзгө этият мамиле кылып, сөздү тандай билип, баалай билип, сөздүн гүлүн терип ар бирин айта билсең, ошондо бул сөздүн кудурети, касиети чыгат окшойт го. Атаман эле калган деп ойлойм. Эң сонун. Айтсаңыз, баягы ата, апа, айыл деп калдыңыз. Айылга сапар алалы, кайсыл айылда өсүп чоңойдуңуз дегендей учурда канча баланын энесисиз, апасысыз? Мен айылым жөнүндө айткандан эч тажабайм. Абдан жакшы көрөм кичинекей айыл. Ошол балыкчыдан өткөндө саргамыш, кызыл өрүк, торайгыр, чырпыкты деп кетет да. Ошо чырпыкты айылында мен ата бабам, төркүндөрүм азыр айткандай 11 тууганбыз. Ошо апам, атабыз иманы саламат болуп өтүп кетти, апабыз бар. Онду төрөгөн, ошо апам айтып берем, кантип төрөдүң онду, эмнеге төрөдүң онду депчи. Апам азыр көрүп жатсаңыз, апа, сизди куттуктайм бүгүнкү майрам менен. Рахмат, ушундай тарбия бердиңиз, ушундай өстүрдүңүз. Эң сонун. Мактангым келет. Ооба.
Анан эми азыр бир уулум бар, Бек аты, жолдошум Алмаз, 4-класста окуйт уулубуз. Ат башынын Жаң күч деген айылына келин болуп баргам. Ошол жерди сүйөм, ошол жерди урматтайм. Эң сонун айтсаңыз, багы радиодо иштеп жатканда ар кандай кызыктуу окуялар болот да. Ошол туурасында кеп козгойлу. Кызыктуу окуялар ар бир эле тармакта көп эле болот болуш керек. Басып ар бир кадамыбыз, Мен жаңы жумушка келгенде азыр диктофондор кичинекей эле, пальчиковый деп коебуз, телефондордон да кичинекей болуп калат го. Анан бизде 7 килограммдык мындай болгон чоң магнитофон сыяктанган репортер деп койчубуз, ушундай бар болчу да. Анан мен такыр таажабайт элем ушул деп, балким мактангым келгендир. Көтөрүп алып эле үйгө кетем, кайра келем жумушка. Автобуска түшкөндө да тим эле кайра оңдоп астына алам аны. Ягында сумка, биягында репортер. Ошону такыр унутпайм. Анан бир дагы эсимде бар, Эсенгул Ибраев деген кыргыз эл акыны, кыйын акын. Ошонун дүйүнө дагы ушинтип дилдиңдеп интервью алган бардым да. Анан репортер, эми алар канча жылдан бери келаткан репортерлор, анан интервью алып атсам эле чыйк деп эле баягы эмем иштебей калды. Репортерчу чыйкылдайт эле, өчүрөм, кайра күйгүзөм, өчүрөм. Кассета салабыз ага. Кассетаны бери көрүп калдыңарбы? Анан ушул кишининчи баягы адамга жасаган мамилеси, кичинекей бала сынтып койбогону, анан деликаттуу. Ушунчалык акырын келип, кызым, мен эртең саат 2-де кайра күтөм сени, үйдө болом. Үйүнө баргам да. Дейсиз, ичиме сүйүнгөнүмдү айтып, бетим кызарды болуш керек, билбейм да. Анан баягы улуу кишилер ушундай жакшынакай жол менен, жакшынакай сөзү менен өзүңдү түздөп койсочу, оботор чыйралып калат экенсиң да. Ушу эки нерсени унутпайм да. Анткени мен эмнеге муну айттым, баягы өзүңдү дагы улуу кишилердин жанында, өзүң менен жашташ курбалдаштардын жанында, күчүлөрдүн жанында алып жүрүүнүн бир сабагын көрүп келдим деп айтат элем да. Азыр адамдар бирдемсеге батчычалап, анан урушчак болуп, көтөрө албай, балким бирөө болсо айтат эле да, даярданып келбейсиңби ушуну, карап келбейсиңби? Мен убактымды алдым. Жок, ушул кишиден мен улуу менен кичүүнүн ортосундагы байланыштын бир тазалыгын бир сабак катары алдым десем болот. Абдан жакшы. Айтсаңыз, багы 19 жаштан баштап радиодо иштеп келатырсыз да. Анан бир учурларда ушу кызматымды алмаштырсамбы, гезит жагына, теле жагына кетсемби деген ойлор болгон жокпу? Жок, эмнегедир мындай ой менен байлаган жок. Жаңы иштеп жүргөн мезгилдерде чын менен баягы айлык акы берилбей, бир 3-4 айга чейин керек десе мындай жөө барып келген иштеген агай эжелерибиз менен катар биз деле ушул кезде, мен 19-20 жаштын ортосундагы жаш кыз, мен мисалы айлык бербей атат деген нерсени, наалыган нерсени билчү деле эмесмин. Чын мененчи, үйдөн деле акчам жок деп сураганымды деле азыр эсимде жок. Мисалы ушул жерге кирип чыкканыма сүйүнүп эле жүрчүмүн да. Ушул жерде иштейм деп, биздин ал кезекте удостоверенияларыбызда кызыл болчу да. Бул өзүнчөчү, азыр айтып өтө албайм, мындай бир төшүбүзгө, көкүрөгүбүзгө монтуп кармап жүрүп эле көтөрүп жүргөн нерсе болчу да. Ошол бар, жашоо бардай сезилчү магачы. Демек, бул сиздин кызматыңызды ушунчалык деңгээлде сүйгөнүңүздүн белгиси. Абдан сонун. Анан айтып өтсөңүз, азыркы учурдагы баягы жаш кадрлардын, радиодо иштеп жаткан кадрлардын деңгээли кандай? Баягы жаштар келгенде бир тармакты кармап келишет да. Мисалы, жогоруда айтып өттүм, 4 сап жазган балдарыбыз бар депчи. Демек, ал поэзия дүйнөсүнөн алыс эмес балдар да. Өздөрүн бир ушул нукта кармап, ушул сөз менен эле аракет кылып ушинтип келишет да. Бирок радиого келгенде алар баягы бир жолду кеңейтишет. Ага музыка кошот, ага сүрөт кошот, ага сөз кошот.
демек ал кичинекей тартылган сүрөттү кеңейтип көркөм боёкту кылып боёшот. Бул өздөрүнүн баягы түпкүрүндөгү интеллектисинен келип чыгат да. Эгерде ошо өзүңдүн каалооң, кызыгууң бар болсо, ал радионун жолунда иштеп кетүүгө жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп берилет да. Эгер жок, ушул жолдо эле бушайман боло берсең, бул кыйналат. Алар тура албайт. Кетип калышат. Түшүнүктүү. Ритайым, убактыбыз соңуна чыгып барат экен. Келиңиз сизге мүмкүнчүлүк берели. Кыргыз элине дагы бир ирет ийгиликтүү күн каалап, жана ошону менен бирге башка кесиптештериңизди бүгүнкү кесиптик майрам менен куттуктап кетсеңиз болот. Рахмат. Бүгүн ушул радио жана байланыш кызматкерлеринин күнү деп дайыма белгилеп келчүбүз. Өзүбүзчө дагы радиодо бири-бирибизге каалоо тилектерди айтып, ушул коллективимди куттуктайм. Башкы редакторубуз Назира Жоробековна, ошол эле учурда коллективде көп жылдан бери эмгектенип келе жаткан акындарыбыз бар. Кылчыроо Көкүлов деген, Гүлжамиля Шакирова деген, музыка тармагында көп жылдан бери ушул көптөгөн музыкалык уктурууларды даярдап келе жаткан Гүлсүнө Ашырбаева деген республиканын маданият эмгек сиңирген ишмер эжекебиз бар. Акын эжекебиз бар, Элмира Ажыканова деген, ырчы эжекебиз бар, Рая Нургазиева деген. Көптөгөн концерттик долбоорлорго азыр продюсерлик кылып, өзү ишин жогорулатып, улам өсүүнүн жолунда келе жаткан Чынара Кайбалиева деген эжекебиз бар. Жылдыз Мырзабекова деген замандашым бар, Жаныбек Эсеналиев деген курмалдашым бар. Ошол эле мезгилде Гүлмира Кулжабаева, Жыпар Акматова деген музыка тармагында музыка композиторлор союзунун мүчөлөрү, музыковедтер булар, ушулар бар. Мен коллективимде иштеп жаткан жаштарыбыз бар. Керемет, Чыңгыз, Адилет, Улукман, Бегалы деген балдарыбыз бар. Булардын баары өсүп келе жаткан балдар. Бардыгына ийгиликтерди каалайм. Жетишкендиги болсун, үй бүлөдөгү бакубаттуулукту каалайм. Албетте. Андан сырткары өзүмдүн ушул радиого келгенде түздөн түз устатым бар. Кыргыз Республикасынын маданият эмгек сиңирген ишмер Маматова Жамиля Казакбековна, Байма Жапарова Сутьянованы эч качан унутпайм. Эң сонун. Мырзакул Мамбеталиевдер ушулар. Бакыт Ашрахманов деген агабыз бар. Ушуларга жакшы тилектерди, жакшы оюмдагы, көңүлүмдө таза сөздөрдүн баары дайыма арнап тургум келет. Майрамыңыздар болсун. Сизге чоң рахмат. Билдиребиз. Майрамды дагы да болсо жакшы өткөрүңүздөр демекчибиз. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бизде бүгүн конокто Кыргыз радиосунун башкы редакторунун орун басары Рита Телемишева эжекебиз болду. Таңкы пирамида көрсөтүүсү сапарын алдыны көздөй улайт.